Район Кудайберген Садыгалиевадан өткөндөн кийин 6 сотук жерде, туугандар, центральный канализация, газовый отопление, 350 квадрат метр, туугандар, толугу менен үйү, швейный цех, машинкалар менен толук таштап кетет. Сатууга чыкты. Баасы 150 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Садыгалиевадан келип туруп эле, мына бул жерден Владимирская көчөсүнөн 200 метр аралыкта, өтө жакшы жерде, геолокация жайгашкан, туугандар. Чейин асфальттанган жол, центральный канализация, газовый отопление, 6 сотук жерде, Дэн Сяопинадан, туугандар, бул жагы 200 метр аралыкта жайгашкан. Өзүңүздөр көргөндөй, Владимирская көчөсү 17 үй дареги. Толугу менен навес, сол тарапта ушундай жашылдандыруу үчүн дагы место бар, туугандар. Толугу менен 350 квадрат метр. Электр жарыгын ала турган болсок, трехфазка, үйгө 5 киловаттык, цехке 10 киловаттык, уруксаат кагаздары менен. Жана ошондой эле бул жерге квартирант киргизип койсоңуздар деле болот же болбосо өзүңүздөр деле жашасаңыздар болот. Сол тарапта бир бөлмө орун алган, жана ошондой эле оң тарапта ашкана, тамак ичүүчү орун, ошондой эле санузел, үйдүн ичинде туалет. Кире турган болсок, үч бөлмө: бир, ошондой эле эки, ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, үч. Цехта иштетем десеңиздер, толук шарттар түзүлгөн. Жатаканасынан өйдө тамак аш жасоочу, мунун жагында дагы бир бөлмө, 7-ге 4 болгон, кондиционер дагы бар. Квартирный бизнес кылсаңыздар деле болот же болбосо, туугандар, түздөп үй салсаңыздар болот. Бул жакта кызыл кирпичтен салынган биринчи кабаты, экинчи кабаты болсо азыр көрсөтөбүз. Бул жерде дагы курулуш жүргүзөм десеңиздер, жер бар. Ошондой эле сырткы ажааткана жаркыраган. Түз өтө турган болсок, бул жагында мына кройный стол абдан кенен болгон, отопление газовый, туугандар. Сол тарапка өтө турган болсок, мына бул жагында дагы үтүктүн стөлдөрү коюптур. Муну алып салып, швейный машинкаларды деле кенен коюп колдонсоңуздар болот. Ошондой эле мына швейный цехке ылайыктуу полкалар дагы орун алган. Бөлмө тармагына эмне тиешелүү болсо, мына, туугандар, баардык шарттар түзүлгөн. Эки кондиционер коюлган, кышкысын жылытуу, жайкысын сергитүү дагы бол. 19 машинка, машинкалардын баардыгы жаңы дейт, туугандар. Бул жерге жашап деле, квартирный бизнес кылсаңыздар деле болот, машинкалар сатып ийип же болбосо швейный бизнес тармагында өзүңүз тапсаңыз, өтө жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Баасы деле ылайыктуу. Оң тарапта акыркы бөлмөдө ушундай дагы бир бөлмө алган. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0779 19 10 00 жана ошондой эле 501 19 15 40 номерлерине. Биздин каналдарга катталып, туугандар, Кудай берген тараптан 6 сотук участогу менен кенен бизнес менен издеп жүргөн достор менен бөлүшүп, лайктан басканды унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.